Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде транзит берүүсү, анын алып баруучусу мен Асанбек Каракозоев. Ынтымак ТВ-дагы ар жума сайын эфирге чыгуучу бул берүүнүн бүгүнкү чыгарылышында бир кызыктуу маекти сунуштаганы жатабыз. Анткени мына окуу жылы аяктап, мектеп окуучулары университеттерге тапшыруу мезгилинин алдында турабыз. Айрым студенттер чет мамлекеттерде барып окууну самап келет. Менчи дээрлик көпчүлүгү болсо керек. Ошондуктан биздин студиябызга келген коноктор чет мамлекетте окуп, анан ал жакка кыргызстандык студенттерди алып барууга жардам берели деген биздин бордошторубуз. Алар менен тааныштырып өтөйүн. Абдурахман Матраимов, Феникс эл аралык билим берүү борборунун жетекчиси. Ошондой эле анын наркы жагында, сол жагында отурган Нурсултан Кубанов, Кытайдагы кыргыз диаспорасынын негиздөөчүсү. Саламатсыздарбы, студияга куш келипсиздер. Рахмат. Сиздер эмне Кытайда окуп билим алып, анан кийин биздин жаштарыбызды жаңадан мектепти өтүп аткан окуучуларды Кытайдагы жакшы деген университеттерден билим алууга көмөк көрсөтөлү деп, жардам берели деп аракет кылып жүрөт экенсиздер. Буга чейин дагы маалымат каражаттарында сиздердин маалыматыңыздарды уктук. Мен ойлойм, башка бүтүрүүчүлөр деле, ата-энелер деле көрүп билсе керек. Кандай шарттар менен, кандай кылып жардам берели деп атасыздар? Биринчи Абдурахман мырза, сизден баштайлы, анан сиздердин жоопторуңуздарга карата суроо туулса, анан беребиз. Дагы бир жолу саламатсыздарбы. Жаңы эле айтып кеттик, бул Кытайда болгон мүмкүнчүлүктөр, бюджеттик гранттык орундар деп. Гранттык бюджеттик орундардын түшүндүрүп айтып бериштен алдын биз өз жөнүндө кыскача түшүндүрүп өзүм жөнүндө айтып кетейин. Мен ушул Ош областынын Карасуу районунан эле колуну болом. 2005 жылы Уркай Салиматындагы лицей мектеп интернатын бүтүрүп, ошол эле жылы Кыргыз мамлекеттик университетине, Арабаев атындагы университетине тапшырып, Кытай тил багытын тандап, ошол жерде окуп баштагам. Экинчи жылы Кытай тили кесиби болгон үчүн мен Кытайга өзүм контракттын негизинде кеткем. Контракт негизинде барып, бир жыл окуп, ошол жактан окуп билим алып келдим. Өзүңүз контракт төлөп? Өзүм контракт төлөп. Ал убакта 2,5 миң доллар болчу бир жылдык контракт. Жатакана болсо 1,5 миң доллар болчу. Бир жылга менин расходум ошол эле мезгилде 6-7 миңге чейин чыккан. Биринчи ал жака баруу аябай татаал болгон. Себеби ал жылдары Кытайга барып билим алуу өтө кыйын болгон. Ал убакта биз азыр мына уюштуруп аткан мындай конкурстар, биз бүгүнкү күндө көпчүлүк көрүп аткан болуш керек, жардам берип аткан бүт тармакта контракт, бюджет, бардык тармакта колдон келишинче жардам берип жүрөбүз. Мындай мүмкүнчүлүктөр болгон эмес. Ошонун айынан биз өтө кыйынчылыктар менен барып окуп келгенбиз. Кайсы шаарында, кайсы университетинде? 2007 жылы Кытайдын Гансу провинциясында, Ланжо деген шаарда, улуттук университетинде бир жыл контракт негизинде окугам. Андан келип Кыргызстанда бир жыл иштеп жүрдүм. Кытай тилинде котормочу болуп. Кайра эле бир жылдан кийин 2009 жылы ошол эле шаарга, Ланжо деген университетке тапшырып, бакалаврга тапшырган. Ошол эле мезгилде Кыргызстанда да окуп, Кыргызстандан да бакалавр аяктап, Кытайдан дагы бакалаврды аяктап, бүгүнкү күндө Кытайда ошол эле университетте магистранттын бүтүрүүчүсүмүн. Бул Кытайдагы окуум Кытай мамлекети тарабынан берилген атайын бюджеттик болуп эсептелет. Окуу, жатакана, бекет жана стипендия алып аякта 8 жылдан бери окуп келем. Ошол окуп жүргөн мезгилде көптөгөн жаштарды көрөбүз. Анын арасында көптөгөн жаштарга жардам, көмөк көрсөтүп, Кытайга барып окуганга, себеби өзүбүз окуп жүргөндөн соң көпчүлүк кандай тапшырыш керек, кандай жолдор менен барыш керек, ага өзүбүз көмөктөшүп, өзүбүз алып барып жүрдүк. 2014 жылы атайын ушул боюнча келип Кыргызстанда Феникс деген окуу билим берүү борборун, эл аралык билим берүү борборун негиздеп, ошол жактан студенттерге ушул борбор аркылуу кеңири Кытайга чыкканга жардам берип келебиз. 2014 жылы Гулин шаарына, бул Патриоттук эжи коомдуктун кирикмеси менен биргеликте 5 гранттык орун жарыялап, бүгүнкү күндө ошол жерде биздин студенттерибиз жакшы окуп келүүдө, билимин арттырып. Ошол эле ошол боюнча чектелип калбастан 2016 жылы бизде Кытайдын Шандуң деген провинциясында Цзыбо деген шаарына Шандуң техникалык университети менен Цзыбо кесиптик институт ортосунда келишим түзүп, ошонун негизинде 11 гранттык орунду Кыргызстанга алып келдик. Бул гранттык орунду биринчиден алганга өтө оңой болгон жок. Көптөгөн сүйлөшүүлөр болду. Кыргызстандагы жаштардын финансы, акча жагынан ар кандай кыйынчылыктар, ар бир эле студент барып окуя алган шарттары болбогондугун түшүндүрүп отуруп, башка мамлекетке дагы берилбей аткан бул бюджеттик орундар
Кыргызстанга бөлүп беринди. Аны өзүңүздөр деле көрүп аткан болушуңар керек. Жакында 19-22 майда Бишкек шаарында өткөрдүк 6 гранттык форумга. Аны Кытайдан атайын делегат биздин өнөктөш өкүлдөрү Сошол университеттин атынан келип өздөрү тандап, өздөрү гранттык местен орундарын бөлүп кетишти. Жакын күндө биз 19 июнда Ош шаарында Ош мамлекеттик университетинде болуп атат ушул конкурс. Бул конкурс 5 бюджеттик орундан турат. 5 бюджеттик орундагы бул 1 жылдан 5 жылга чейинки берилген бюджеттик орун, окуу жатакана, бүт пара бекке жана бир семестрге стипендия бөлүп берилет. Бул критерий боюнча дагы айта кетели. Критерийлер кандай? Буга бүт эле 9-чу классты бүткөндөн баштап 11-чи класс жана университетти бүткөн студенттердин баары катыша алат. Сөзсүз түрдө кытай тилин билиш шарт деген эч кандай биздин эмебиз жок. Талабыбыз жок, талап койгон жокпуз. Кытай англис тилин билбесе дагы кыргыз, орус тилин билген студенттерибиз дагы катыша алышат. Катышканга 9-чу классты бүтүргөн күбөлүгү, 11-чи классты бүтүргөн аттестаты же болбосо окууну бүтүргөн диплому гана керек. Ошол окуу жайдан бир мүнөздөмө керек. Мугалимден болобу, директордон болобу, декандан болобу, кимден болсо дагы бир мүнөздөмө мүмкүн болушунча англис тилинде. Анан ошол эле жарандык загран чет элге чыгуу үчүн атайын загран паспортунун копиясы керек. Анан сырткары бул конкурстун жарыялаганыбыздын максаты биздеги Кыргызстанда окуп жаткан бүтүрчүлөр жана бул жерде окуп жаткан жаштардын арасынан таланттуу жаштарды тандап алуу. 11 грантты ачык казак. Ошо таланттуу жаштарды тандоо боюнча алардын баягы кытай тилин же англис тилин билбесе деле боло берет деген кайсыл критерийлер менен тандап аласыздар? Ошол азыр кошумчалап кетейин, ошол документтерге, ошол бизге берүүчү документтерге кошо Кыргызстандагы буга чейинки жетишкендиктери жаштардын спорт жагынанбы, маданият, окуу, билим кайсыл жагынан болбосун жетишкендиктен мактоо баракчалары болсо аларды кошо келсе, ошол жерде 19-чу күнү биринчи документтерди кабыл алабыз, 19-чу күнү алар дил баян жазышат. Экзамен болот. Дил баян бул сочинение кыргыз орус тилинде, кыргыз орус тилинде кайсы тилди мыкты билсе ошол тилде жазышат. Өзүнө ыңгайлуу тилде. Өзүнө ыңгайлуу тилде. Кааласа кытай тилинде жазсын, кааласа англис тилинде. Өзүнүн ыңгайлуу тилдин биринде жазса болот. Нурсултан мырзага да сөз берели. Сиздер ушу Патриот КЖ деген коомдук бирикме түзгөн экенсиздер, анан кийин Кытайдагы кыргыздардын диаспорасын негиздеп иштеп келген экенсиздер. Ал жакта сиз кандай иштедиңиздер? Ушулар тууралуу сиз дагы бир аз айтып берсеңиз. Мен 21-чи кундун кадрлары деген программа менен 5 жылдык грант утуп алгам Кытай. Кытай мамлекети тарабынан бул бөлүнгөн грант. Окуу жайы бекер, жатаканасы бекер, абдан жакшы программа бул дагы. Ошонун негизинде 2012 жылы Кытайга барып, ошол жактан биз барганда ал кезде кандайдыр бир диаспора же болсо бирикмелер жок болчу. Кыргыздар абдан чачырап жүрүшчү, аз болчу. Азыр тенденция жаштардын именно тенденциясы өсүп кетти. Абдан көп жаштар Кытайга умтулуп, ошол эле Европа, Америка мамлекеттерине умтулуп, чет элге билим алабыз деп аракет кылып жатышат. Ошол мезгилде биз өзүнчө ойлонуп, ошо жаштар 7 бала барганбыз, 7 кыргыз бала болчубуз. Анан ошондо көрүп биз ошо жакшы потенциалдуу, күчтүү жаштарды топтой элү, ошо келечекте Кыргызстанга кандайдыр бир салым кошкон жаштарды топтой элү деп ошол максатта биз Патриот КЖ коомдук бирикмесин топтогонбуз. Анан жыл сайын ар түрдүү спорт, маданият жана билим берүү тармагында ар түрдүү чоң форматтагы иш чараларды өткөрүп турабыз. Эми негизги максатыбыз үч тармакты эле камтыйбыз. Саясат жана дин тармагына жолойбуз. Эң негизги ошо жаштарга колдоо көрсөтөлү деп. Жыл сайын ошо 2014 жылы биринчи ирет Кыргызстандын маданият күндөрүн өткөздүк. Анткени Кыргызстанга башка чет өлкөгө барганда эле ошо Кыргызстан революция мамлекети деп эле мындай туура эмес маалымат алып, ушундай дезинформация деп коет го орусча айтканда, ошондой маалыматы бар да, көбүнчө чет өлкөдөн келген, ошол эле Казакстан, Россия же болбосо Германиядан келген биздин коноктор ошентип айтышат да, анан биз жок, Кыргызстан бул башкача мамлекет, Кыргызстан бул маданияттын мамлекети деп ошол маданият күндөрүн өткөзүп 30дан ашык өлкөнүн өкүлдөрүн чакырып 20дан ашык Кыргызстандын башка ошо Кытайдагы 20дан ашык башка шаарда окуган жаштарды чакырып
ошо биздин элчиликтин колдоосу менен, бул жакта ошо мамлекеттин колдоосу менен чоң форматта биринчи ирет ошо тарыхый чоң иш-чара өткөн 2014-жылы. Андан кийин ошо 2015 футболда чемпионатты өткөздүк, ошо Кыргызстандын чөйрөсүндө дагы адамдарды чакырып, быйыл болсо инвестиционный бизнес форум өткөздүк ошо Гуанчжоу шаарында. Анткени ошо Кыргызстанга кандайдыр бир инвестиционный поток кылабы деп өзүбүз билебиз, ошо инвестиционный климат азыркы учурда Кыргызстанда татаал эле да көптөгөн ошо орто бизнестеги жүргөн адамдар дагы абдан кыйналышат да. Ошон үчүн биз ар тармакта биз жаштарга колдоо көрсөтөбүз. Бул проектти биз 2014-жылы эле баштаганбыз, ошо Феникс билим берүү борбору менен. 5 бюджеттик орун бизге Гулин технологиялык университети бөлүп берген эле анда. Ошондо Бишкекте эле сынак жарыялап, Бишкектен 70 кандидат катышып, анан 5 кандидатты тандап алып, азыркы учурда ошо 5 тең бир жылдык эле гранттык окуу жайды, бирок университет дагы 4 жылга ал балдарга грант берип, азыр ийгиликтүү окуп жатышат ал балдар. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо окуучуларды же болбосо жогорку окуу жайын бүткөн деле студенттерди Кытай мамлекетине барып, Кытай мамлекетинен Кыргызстанга атайын бөлүнгөн гранттык орундарга сынак жарыяланганы тууралуу сөз кылып жатабыз. Ал жакка кантип барыш керек, кандай шарттар бар экендигин мына биздин студиябыздагы конокторубуз айтып берип жатканын учуру. Эгер кааласаңыз, сиз дагы катышсаңыздар болот. Негизинен Абдрахман мырза, сиздер менен кантип байланышсын, эмне кылсын, документтерди кайрадан кабыл алат? Бул эфир, урматтуу телекөрүүчү, бул Кыргызстандын эле жарандарына маалымат жеткирүү максатында, Кыргызстандын жаштары билим алып алсын, ушул маалыматтан артта калып калбасын деген максатта чыгарып жатабыз. Абдрахман мырза, сизге сөз. Жакында болуп өткөн конкурс боюнча айтсак, Бишкекте ушул маалымат кызматтары болгон күч аракети менен бизди аябай жакшы колдоп беришти. Бишкекте маалымат жеткирүү боюнча биз өтө эле жакшы иштедик деп айтсак болот. Себеби Бишкекке деле ошол Ошко берилген 5 орун, Бишкекке 6 орун берилген. 6 орунга биз конкурс жарыялаганда катышуучунун саны 258 болду. Келип биздин каттоодон өткөндүн саны 300 ашуун болду. Ошол 258 катышуунун арасынан биз мыктыларын тандап 20 тандап алдык. Бизде негизи 3-чү тур жок болчу. Дил баян жазып, дил баян менен тест жазып, тесттин түрүндө биз жыйынтыгын чыгарып ошол күнү эле жыйынтыгын айтмакпыз. Кытайдан келген өкүлдөрүбүз дагы карап көрүп, Бишкекте чындыгында бүт башка региондордон дагы, Оштон да барып катышты жаштарыбыз. Ушул жерде таланттуу жаштардын көпчүлүгүнө байланыштуу 20 талапкерди тандап алып, ошол жерден 20 арасынан 6 эмес 8 орун, 2 орун кошуп берди аларга. Бул деген аябай биз үчүн дагы, ошол катышуучулар үчүн дагы аябай жакшы жетишкендик болду деп эсептесек болот. 6 эмес 8 орундан башка дагы 20 пол гранттык, жарым гранттык орун биздин студенттерге берилди. Ал деген кандай? Жарым контракт төлөй ошондо. Болгондо негизи окуу, жаңы эле айтып кеттим, 2,5-3,000 доллар турат бир жылдык контракт Кытай тилин окуу үчүн. Ал жактан Кытай мамлекет тарабынан ошол окуусуна төлөнүүчү контракттарын жокко чыгарып, жатаканасына гана АКШ доллары менен 1,300 долларга чейинки төлөнөт тамак ашы өзүдөн биринчи жылы. Кийинки жылдары эгер студенттин окууна жакшы боло турган болсо, кийинки жылдан бакалаврга окуйм десе 4 жылдык бакалавр грант, окуу жатаканасы бекер, ай сайын стипендия 250 400 долларга чейин стипендия алып окуганга мүмкүнчүлүк түзүлдү алар үчүн. Ага дагы 20 студент кабыл алды. Азыр эмне болуш боло турган болсо, өзүбүз келгениңизге аз эле болду, ошол Оштогу Түштүк, негизи эле ошо Түштүк аймагындагы Ош Жалал Абад Баткен областтарында. Ош Жалал Абад Баткен Түштүк аймактарындагы бүтүрүүчүлөргө быйылкы ошондой эле университеттин бүтүрүүчүлөрүнө кеңири маалымат жеткирүү катарында эле ушул маалыматтарды берип отурабыз. Ошол Ошко бир жарыяланган 5 грантка келип катышыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр аябай жакшы. Эгер канчалык кишинин саны көп болуп, таланттуу жаштар көп боло турган болсо, Кытай мамлекет тарабынан Ошко деле мындан көп, 5 эмес, андан да көп орундар берилиши мүмкүн. Себеби алар өздөрү келип тандап алат, биз ортодо болгону аларга көпүрө болуп беребиз. Конкурсту уюштуруп ушул жерге. Жок, ошон мен суроомда мындай болду эле, кайсыл жерге? Эше ошол боюнча маалымат берип кетейин. Ош мамлекеттик университетинде эл аралык бөлүмүнө ташташса болот документтерин. Ерлан Камалов деген мырза бизге колдоо көрсөтүп жатат. Жана өзүбүздүн дагы офисибиз Мерим деген ресторанда Ошский район. Жана контакттык телефонубуз 0707 144 122 номерине же болбосо 0708 88 11 07 телефонуна кайрылышса болот.
biz ошол телефон кайрылса дагы кененирээк маалымат бергенге даярбыз. Анан да бул кошумчалап кетейин. Негизи бул маселени негизи эле бул программаны эмне үчүн биз кылып атабыз? Силерде кандай кызыкчылык бар деп көптөгөн жаштар, ошол эле ата-энелер сурап атат. Анан биринчиден биз өзүбүз ушул жолду өткөн жаштардын бирибиз. Мен деле Кытайга биринчи ирет эле тапшырып 21-ci kılımın kadrlarının programmasını ötkötken mesin, ben 3 yıl hareket kılıp, ondan giyin ötküm. Birok, oşol jakta dağı, misal üçün, bilim beri sistemasında, negizli Kırgızstan'da bilim beri sistemasında köptögön maseleler var. Sapattuu bilim alış üçün, içinde aytkanda, çet ülkögө barıp bilim algan abdan ıngaylı dep esepteyiz da. Anan oşol ele jaktan jakşı büdjettik orundardı, azır köp ele sözü kılıp atat, oşol акыйкатсыз эле болуп кетет, танышы бар, билиши бар, же болсо кыргызчылык депчи, же болсо там депутаттын балдары алып кетет депчи. Мен деле өзүм ошону көргөм да, энди ошол маселе азыркы учурга чейин бар, чынында эле. Азыркы учурга чейин бар. Ошон үчүн биз ушундай биздин органдарга дагы кандайдыр бир орусча айтканда пример көрсөтөлү деп, биз чынында акыйкаттуу, жакшы, таза конкурс өткөзөлү деп биз дагы ушул конкурсту жарыялап өткөзүп жаткан бир максатынын бири дагы ушул деп баса белгилеп кетким келет. Анткени чынында айтканда Бишкектен дагы конкурс өткөзгөндө 8 кандидат өттү. Бүт бар эле жөнөкөй жакшынакай балдар эч кандай бизге деле эми чалуулар сунуштар болду, бирок биз баш тарттык, болбойт деп ошонун негизинде таза өткөзөбүз деп ошо кепилдик беребиз. Ушу кайсы күнгө чейин датасы белгиленген? 18-чи июнга чейин документтерди тапшырса болот. Ошол айтып кеткен даректер боюнча 18-чи июнда тапшырса болот. Бизге тапшырса болот, анан 19-унда конкурс өткөзүп, ошол күнү эле жыйынтыкты чыгарабыз. Рахмат. Сизде кошумча бар? Эгер бул студенттер конкурска эми маалыматтары жетишпей калып, конкурска жетишпей катыша албай калган студенттерибиз болсо, же болбосо конкурска катышып жеңүүчү болуп табылбай калган студенттер үчүн дагы бизде Кытайда көптөгөн шаарларга ошондой жаңы айтып кеткендей жарым гранттык орундар бар. Бүгүнкү күндө Кытайда мондай азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Эгер ушу Кытайга барып окуйм деген негизи эле тил жаатына кызыккан жаштарыбыз болсо, келип кеңири бизден маалымат алса болот. Анан ошол биздин негизги эле күткөнүбүз ошо таланттуу жаштар келип катышып өз күчүн сынап ошол жерде Кытайга барып бир кесиптин ээси болуп ошол боюнча келип кыргыз мамлекетибизге жакшы салым кошуп эмгек кылса деген эле үмүтүбүз. Себеби бул жактан ар бир барган жаран, ар бир барган жаш Кытайда бир эле ошол өзүнүн атын гана эмес, ал жакта Кыргызстан деген атты көтөрүп жүрөт. Ошон үчүн биздин конкурстун негизги уюштурган максатыбыз дагы муну ачык түрдө өткөрөбүз деген максаттарыбыз бар. Эми экөөңүздөргө бирдей суроодо, бул жактан барган кыргызстандык студенттер кандай билим алып атышат, билими сапаттуу деп айтып атышат, айтып келишет. Сиздер деле ошону айтышыңыздар мүмкүн. Барып алган студенттердин көйгөйлөрү эмнеде? Бул жакка келгендеги көйгөйлөрү эмнеде? Бири бириңиздерди кошумчалап ушуга жооп берсеңиздер. Биринчиден бул дагы Кытайдын кайсы шаарына баргандан дагы көп абдан маанилүү нерсе бул дагы. Анткени ошол эле жакындагы Урумчи шаары бар. Урумчи шаары жөнүндө айтып кетсек, ал жакта Кыргызстан СНГ негизи мамлекетинен келген студенттер абдан көп. Ошого байланыштуу ал жактан көп мындай мүмкүнчүлүктөр аз деп айтып кетсе болот. Анткени Кытай тилин өздөштүргөнгө көп мүмкүнчүлүк жок. Негизги бул тилдин келечеги абдан жакшы деп эсептейм. Анткени бизде сапаттуу кадрлар аз болуп атпайбы? Ошол эле мисалы үчүн көптөгөн компаниялар бар азыр, кыргыз кытай компаниялары. Ошолор Кытайдан же болбосо башка Европадан күчтүү специалисттерди чакырып, кандайдыр бир технический жактардан специалисттер чакырып, алар келип оңдоп кетет да. Анан биз бул программаны дагы бир ирет эмнеге көтөрүп атабыз? Анткени ушу биздин кадрлар, өз үстүнө кадрлар барып ошо жактан сапаттуу билим алып, ошо Кыргызстанга келип, ошо Кыргызстанга ошондой тармакта техника тармагы болобу, башка тармагы болобу, ошо өзүнүн салымын кошуп специалист болсо дейбиз да. Анан көп эле, чынын айтканда көп эле көйгөйлөр бар, бирок эң негизгиси сапаттуу билим берүүгө ошол биз тандап алган окуу жайлар чынында эле сапаттуу билимдерди берет да. Эмне үчүн Шамбин технологиялык университет? Анткени ал жакта ошол биз технология жагына биз басым жасап атабыз. Анткени
бизде Кыргызстанда ошол ар түрдүү тармакта ген байлык, ошо туннель куруу боюнча көптөгөн специалисттер жетишпейт да. Ошон үчүн Кыргызстанда дагы ошондой специалисттер болсо, ошо Кыргызстанда өнүксө деген мындай жакшы нотада жаңы эле айтып кеттиңиз, Кытайда биздин кыргыз жаштарыбыз кандай деңгээлде, кандай окуп жүрүшөт. Ал жакта көйгөй, анан бул жакка келгендеги жумуш табы көйгөйлөр туралы. Жумуш табы көйгөй. Эми өзүм мен айтып кетсем, 2007 жылы Кытайга бардым, 2008 чейин 1 жыл окуп келдим. 1 жыл мен тил гана окуп келгем, контракт негизинде. Келген убакта эми Кытайда ал мезгилде Кытай тилин билген, Кыргызстанда Кытай тилин билген жаштарыбыз көп болгон эмес. Келип эле мен ушул эле Татанда, жаңы эле ачылган оштогу Татанда бир котормочу болуп иштегем бир аз мөөнөткө. Айлык мага берилген айлык мен эмесмин, ушунча Кытайда акча кетирип коротуп келип, мен ушул жерде бир 5-6 миң сомго айлыкка иштейм деп. Ошол убакта ушундай эле айлык болчу. Мен көп эмес 2 сааттай иштегем, ошол жерде 2 саат отуруп ойлонуп кайра мен бул жакта иштегенге татыктуу эмесмин деп кайра кеткенмин. Себеби мен ушунчалык өзүмө как орусча айтканда инвестиция өзүмө кылгам. Мен эртең ушул тилдин аркасынан мен акча табайын, ушул боюнча иштейин деген эмеде барып окуп келгем. Келген соң ага мен макул болбой телефон контакт өзүмдүн номерлеримди калтырып Татанга кеткем. Кытайлар менен бир аз сүйлөшүп калган соң алар 2-3 күндөн кийин мага өздөрү чалып калышты. Бизде ушундай заводко башкы директорго котормочу керек деп. Кызылкаяга арматура чыгарган заводко барып ушул жакта иштеп, ошол эле жылы 2008 жылы 500 доллардан АКШ долларында 500 доллардан айлык алып иштечүмүн. Жатаканам, тамак ашым бүт барып бекер болчу менде. Бир жыл иштеп жүрдүм, бирок менде диплом болбогон соң мен кайра эле ушул мындан токтолбошум керек деген максатта мен кайра кеткем Кытайга. Кытайдан ошол Кытай мамлекет тарабынан берилген бюджеттик орунду толтуп ошол боюнча иштеп жүрөм. Ал мезгилде эми Кытай тили боюнча жумушка орношуу Кыргызстанда анчалык көйгөй маселе болгон эмес. Себеби жаштар аз болгон. А бүгүнкү күндө Кытай тилинде окуган жаштардын да саны көп. Эң негизги алар кандай тилде, кандай деңгээлде Кытай тилин үйрөндү деген эле суроо. Азыр Кытайдын компания фирмаларда көп келатат, ага татыктуу, бир гана татыктуу эмес. Ошол эле Кытай тилин билген жаштарыбыз көп. Жаңы эле Нурсултан айтып кеткендей, технический сөздөрдү которгонго, жолдорду курганга мисалы ошол тармакта чыныгы жакшы сапаттуу котормочулар аз. Ошол биздин деле бул технический университет менен, кесип университеттер менен долбоор түзүп, бюджет орундарга жөнөтөбүз. Бул жактан биздин барган жаштар ошол кесиптин ээси, мыкты адиси болуп келип, бул жакта ушундай Кыргызстанга керектүү жаштардан, адистерден болуп жетилет деген ойдобуз. Кытайда бизде билим алып аткан жаштар Кыргызстан студенттерин алып айтсак, эгер бир группада 20 студент болуп турган болсо, ар кайсы мамлекеттен келген, ошол жерде биздин студенттерибиз староста деп коебуз. Староста болуп эң жакшы билим жагынан тартип, бүт жагынан жакшы окуп жүрүшөт. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бара жатат, ошондуктан сиздерге акыркы микрофон сунайын. Айтпай калдым, мынаны айтсам жакшы болмок эле деген оюңуздар болуп калып калса ошо. Эң негизги биз айтайын дегенибиз ушул Кыргызстандагы жаштарга, бүтүрүүчүлүгү, эң негизги быйылкы ушул окууну бүтүрүп кайсыл жака окусам, эмне кылсам деп ойлонуп жүргөн жаштар жана баласын кайсыл жака окутууну билбей жүргөн ата энелерибиз болсо, тилге кызыккан баланын дагы өзүнө караш керек. Бул тилге кызыккан бала болсо, чет элге чыкканга өзүнүн мүмкүнчүлүгү бар жана анын мүмкүнчүлүгү болгон студенттер, абитуриенттер үй бүлө боло турган болсо, чыгыңыздар, коркпоңуздар, чет элден жакшы сапаттуу билимди алып келип, бул жактан балаңыздар, жаштар өз келечегиңерди таап, бул жактан өзүңөрдүн келечегиңерди курганга мүмкүнчүлүгүңөр чоң. Бизден Кытай боюнча, бир гана Кытай эмес, азыр биз ушул окуу билим борбору Корея, Малайзия жана Германия башка мамлекеттер менен да ушундай бюджеттик орундарды алууга азыр сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Мындан ары бир гана Кытай эмес, башка мамлекеттерге чыгарганга да мүмкүнчүлүк бар. Кандай суроо, эмне болсо жана биз айтып кеткен номерлер боюнча кайрылып, биз айткан адрес боюнча келип, чоң кеңири маалымат алсаңыздар болот. Телефондорду дагы бир телефондорду дагы бир жолу тактап кетсек 0707 144 122, 0708 88 11 07. Сизде мен ушул жаштарга кайрылып кетет элем. Кытай болобу, башка мамлекет болобу, ошо балдар чет өлкөгө чыгып өзүнүн кругозорун өстүрүп келсе деп, анткени ар бир жаран, ошо Кыргызстандын жараны бизде, биздин жаштар абдан таланттуу да. Кытай тилин деле өздөштүргөндө Кытайдагы ошо мугалимдер айтат, силер тилди абдан бат үйрөнөсүңөр дейт да. Биз кыргыз эли ушу жакшыга да жаманга да аябай бат көнөткөнбүз. Ошон үчүн мен ушул жаштарды
глобально, орусча айтканда, глобально ойлонуп, ошо орусча айтканда мысли материальный дейт, ошондуктан жаштарды көбүрөөк чоң ойлонуп, көбүрөөк иштерди жасап, ошо башка мамлекетке барып окуп, келечекте Кыргызстанга салым кошкон деген. Кытай тилин үйрөнүш оңой эле экен. Аракет кылган кызыккан киши болсо оңой эле. Орусча, англисчеге караганда. Караганда бир аз кыйын, себеби Кытай тилинде тамга жок, анан иероглифтер деп коебуз, иероглифтер анын тону, анын ар бир иероглифтин жазылышы ал бир аз аны окуган кишини сезбесе, анын сырттан караган кишиге аябай татаал көрүнөт. Кызыгы болсо ал оңой эле. Рахмат. Эми бардык кыргызстандыктарга ийгилик каалайлы, бүтүрүүчүлөргө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ата-энелер, студенттер, бүтүрүүчүлөр, сиздер чет мамлекетке барып окуп келүүнү ар бириңизде кааласаңыздар керек. Максатыңыздарга жеткенге өзүңүздөрдүн аракетиңиздер гана жардам бере алат. Өзүңүздөрдүн гана. Бир өзүн соңуна чыгарабыз. Саламатта калыңыздар.